Ошентип, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышына болгон шайлоонун жыйынтыгын кол менен эсептөө дагы аягына чыкты. 5 пайыздык босогодон алты партия өттү. Кыскача айтканда, партиялык тизмеден 54, бир мандаттуу округдардан 36 депутат Жогорку Кеңешке келмекчи. Алар кимдер экенин алдыда тизмектеп берели. Ата Журт партиясы, 15 мандат. Алар: Бакыт Төрөбаев, Фархат Исмаилов, Таалайбек Сарыбашов, Айбек Маткеримов, Жеңишбек Токторбаев, Жылдыз Садырбаева, Равшанбек Сабиров, Элдар Сулайманов, Алишер Козуев, Жаныбек Кыдыкбаев, Мейкинбек Абдалиев, Жамиля Исаева, Надира Нарматова, Камила Талиева жана Гүлшаркан Култаевалар. Ишеним партиясы, 12 мандат. Алар: Медербек Алиев, Эмилбек Жусупов, Жылдыз Таалайбек кызы, Сүйүнбек Өмүрзаков, Нурбек Сыдыгалиев, Марат Мураталиев, Бахридин Шабазов, Улукбек Ормонов, Русланбек Жакышов, Миргүл Темирбаева, Элмира Турусбекова жана Чолпон Султанбековалар. Ынтымак партиясы, тогуз мандат. Алар: Эрулан Кокулов, Шарапаткан Мажитова, Талант Мамытов, Мурадил Сыдыков, Бакыт Тентишев, Марлен Маматалиев, Балбак Түлөбаев, Аида Исатбек кызы, Лейла Лурова. Альянс партиясы, жети мандат. Алтынбек Сулайманов, Чыңгыз Айдарбеков, Азамат Исраилов, Фархатбек Алимжанов, Жанарбек Акаев, Гүлкан Молдобекова жана Нилюфар Алимжановалар. Бүтүн Кыргызстан партиясы, алты мандат. Адахан Мадымаров, Исхак Масалиев, Эмил Токтошев, Алишер Эрбаев, Орозайым Нарматова жана Гулия Кожогуловалар. Ыйман нуру партиясы, беш мандат. Нуржигит Кадырбеков, Султанбай Айжигитов, Замирбек Мамасыдыков, Динара Ашимова, Венера Райымбачаева. Ал эми бир мандаттуу округдардан болсо, №1 Лейлек округу, Чыңгыз Ажыбаев, №2 Баткен округу, Нурлан Ражабалиев, №3 Кадамжай, Рысбек Атажанов, №4 Көк Жар, Өмүрбек Бакиров, №5 Ноокат, Жусупбек Коргонбай уулу, №6 Араван, Жалалидин Нурбаев, №7 Ош, Айбек Осмонов, №8 Төлөйкөн, Нурбек Алимбеков, №9 Кара Суу, Искендер Матраимов, №10 Куршап, Данияр Төлөнов, №11 Алай, Улан Примов, №12 Өзгөн, Элмурза Сатыбалдиев, №13 Сузак, Тазабек Икрамов, №14 Жалал Абад, Шайырбек Ташиев, №15 Базар Коргон, Айбек Алтынбеков, №16 Ноокен, Бактыбек Сыдыков, №17 Аксы, Нурланбек Шакиев, №18 Ала Бука, Азизбек Турсунбаев, №19 Токтогул, Кундузбек Сулайманов, №20 Манас, Дастан Жумабеков, №21 Талас, Бактыбек Чойбеков, №22 Жайыл, Нурланбек Азыгалиев, №23 Москва, Карим Ханжеза, №24 Сокулук, Аманкан Кенжебаев, №25 Аламүдүн, Сейитбек Атамбаев, №26 Ленин, Жаныбек Абиров, №27 1-Май, баарына каршы, №28 Октябрь, Дастан Бекешов, №29 Свердлов, баарына каршы, №30 Ысык Ата, Акбөкөн Таштанбеков, №31 Чүй Кемин, Медербек Сакараев, №32 Кочкор, Мирлан Самыйкожо, №33 Нарын, Улан Бакасов, №34 Жети Өгүз, Арсланбек Малиев, №35 Ак Суу, Акылбек Түмөнбаев, №36 Ысык Көл, Максатбек Сарбагышев.